Ошондой эле, эгерде өзүнө өзү ээ чыга турган болсо, бул адам башка бирөөнү өпкөнгө тыюу салынбайт. Орозо учурунда өпсө, ооз бузулуп калат деп айтышат. Бул качан? Албетте, өзүнүн аялын же бала чакасын өпкөндө. Бир гана аялын өпкөн учурда анда эмне, ошол шахват козголуп кетип, уруктук чыгып кете турган болсо, орозонун бузулуп калуу ыктымалы бар. Эгерде андай эмес болуп, өзүнүн жыныстык бир шахваты козголбой турган болсо деле эмес, анда өпкөнгө шарият уруксат берет. Пайгамбарыбыз алейхисалам өзү Айша энекебиз өпкөндүгүн Айша энебиз өзү бизге риваят кылат. Бирок кимдин колунан келсе, анан эптей албай калып, нарак өтүп кетсе, анда болбойт. Кээ бир адамдар орозодо үйлөнсө болобу десе, биз молдолор жөн эле болбойт деп айтып коебуз. Анткени жаңы үйлөнгөн, ал ошо аялын жыттанып отуруп эле нарак өтүп кетип, орозону бузуп, каффараттан беш алтыны кылып алышы мүмкүн. Ошон үчүн өзү беш алты каффарат болот. Орозодо бир канча күнөө иш кылса дагы, баардыгына бир каффарат болот. Орозодо, мисалы үчүн, орозодо бир канча күнөө иш кылса, ар бирине каффарат боло турган болсо, каффаратын бермейинче экинчи каффарат келип калса, баардыгына бир каффарат. Бирок бир каффарат болуп туруп, аны каффаратын төлөдү, төлөгөндөн кийин дагы күнөө болсо, дагы каффарат болот. Эгер төлөй элек болсо, бир канча каффарат катарынан кетсе, баардыгына бир эле штраф менен, урматтуу бир туугандар, кутулат. Ошон үчүн орозодо асли үйлөнгөнгө болот, бирок жаштар мындай бир такыбалык аз болгон себептен орозодо үйлөнбөгөн жакшыраак деп ошондон айтылат. Болбосо эч бир күнү үйлөнгөнгө болбойт деген шарият жок. Ал эми атасынын колун өпкөн же маңдайын өпкөн, же болбосо устаздардын колун өпкөн, же балдарын эркелетип өпкөн, эч кандай проблема, иншалла, жок. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل ويباشر وهو صائم وكان أملككم لأربه. متفق عليه. Кийинки хадис Бухари, Муслим хадисинде Азирети Айша энекебиз айтат: Пайгамбарыбыз алейхисалам дейт, ошол орозо кармап турган учурда өбөт эле жана кучактайт эле дейт. Эми өзүн кучактайт эле. Айшени айтып атсаң, кимди кучактаган болот? Айшени анан Умму Салам кучактаганын көрөбү? Антпейт да. Пайгамбарыбыз алейхисалам бир аялын башка бир аялдын көзүнчө кучактаган, өпкөн эмес. Анан кээ бир эки аял алып туруп, экөөнү бир үйгө отургузуп алып туруп, анан муну өп, муну өпкөнү, бул туура эмес. Экөөнүн эки жатакана зевки башка болуш керек, дааратканасы башка болуш керек, бири бирине кызганыч жаралбай турган болуш керек. Демек, Пайгамбарыбыз алейхисалам орозо кармаганда өбөт эле, кучактайт эле дегенде, бул ошо Айша эненин өзүн өпкөн, өзүн кучактаган болуп эсептелет. Анан мени кучактады, мен өптү деп айтпайт, адепсиздик. Ошон үчүн Пайгамбарыбыз кучактайт эле, өбөт эле деди. Демек, биз билип алдык ким өзү экендигин. Бирок Пайгамбарыбыз алейхисалам силердин баардыгыңардан өзүнүн шахватын бекем кармай турганыңар эле деди. Бул деген силер пайгамбарда эмессиңер, силер кучактабагыла дагы, өппөгүлө дагы, жөн эле жүргүлө деп атат. Орозо учурда жөн эле жүргүлө деп Айша эне айткан. Анткени эмнеге айтты Айша энебиз ушуну? Анткени адамдар ушул хадистерди угат эле, көрөт эле, билет эле, билип туруп, мага дагы боло берет эле деп адашып кетип калгандар көп болот да. Баштап алып, нарак өтүп кеткендер, өзүн билбегендер өтө көп. Ошондуктан андай кылбагыла деп ушинтип айтты. Ошон үчүн Ибн Аббас айтат: ошентип аялын кучактап өпкөн жаш жигиттерге макру болсо, агушка уруксат берилет дейт. Агушка кемпирин өпкөн болсо, ал орозо эмес күнү деле андан башкага деле барбайт, ошон үчүн ага өпсө боло берет дейт. Ал эми жаштарга жок, макру болот дейт, урматтуу бир тууганым. Ал эми жанагы кучактайт эле дегенде, Ибн Малак айтат, аялын колу менен кармайт эле дейт. Демек, урматтуу бир тууганым, орозо учурунда ошол эгерде сен шахватың күчтүү болсо, алыңын колунан кармаба мүмкүн болушунча деген маани келип чыгат. Колун кармаганда жылуулук өтүп кетип, нары жака кетип кала турган болсоң, анда орозоң макру болуп калышы мүмкүн дейт. Ханафи мазхаб боюнча ошол аялды өпкөн, аны кармаган, аны кучактаган, захир риваяда эгер өзү корко турган болсо, макру, бирок коркпой турган болсо, урматтуу бир тууганым, бул макру эмес. Бирок сен коркпой турган болгонуң менен адамдар сенден үлгү ала турган болсо, мисалы үчүн, балдарың, башкалар көрө турган болсо, алардын көзүнчө өпкөн дагы, кучактаган дагы туура эмес. Анткени балдар ушул туура экен деп ойлоп алат. Эмиратта келатабыз ажыдан, Эмираттан же Бангладештен келатабыз, билбейм. Анан эми биз бойлорубуз кичинекей адамдарбыз да, арабтар узун болот экен. Анан суу ичкен жерде мындай бийик столдор, ушундай бийик да, эми чыгып ага конуш керек, чыгып ага отура албайбыз биз. Анан ошол жерден сууну же жерге отуруп иче албайсың. Анан туруп ичип атсаң, бирөө көрүп, мына чобок ач туруп ичип атыптыр деп, элге жайып жүрөт имиш да, туруп ичкен сүннөт болот экен депчи. Отура турган жер жок ал жерде, ошон үчүн туруп ичип аткансың. Адамдар тыгылыш болгон жер да, ошон үчүн эмне, этият болуш керек. Адамдар сени үлгү ала турган болсо, ушундай адамдар сен молдо эмес болсоң да, сени молдо деп көрө берет. Өзү молдо бул мусулмандардын ичинен илимдүү болуп, дин үйрөткөндөрү. Молдо ким? Бул ошол окумуштуулары мусулмандардын. А биздики андай эмес, намаз окугандын баардыгын эле молдо деп айта берет дагы, сен өзүң туура эмес болгон болсоң, ошо сенин айыңан бүтүндөй молдолордун баардыгына минус жеткирип коет. Ошого этият болушуң керек сен. Кээде өзүң курманчылыкка чалуу деген сөз, урматтуу бир тууганым, кээде өзүң карап туруп, сага мубах болгон нерсени деле башка бирөө жаман көрүп калбасын деп аткарбаганга эмне аракет кылыш керек. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن المباشرة للصائم فرخص له، وأتاه آخر فسأله فنهاه، فإذا الذي رخص له شيخ وإذا الذي نهاه شاب. رواه أبو داود. Имам Абу Дауд риваят кылган хадисте Азирет Абу Хурайра айтат: бир адам келип, Пайгамбарыбыз алейхисаламдан орозо учурунда мубашара жөнүндө сурады дейт. Мубашара араб тилине, кыргыз тилине түз которгондо денени денеге тийгизүү деген сөз. Балким, учурашса деле дене денеге тийген болот да, ошону мубашара деп айтат. Мубашара жөнүндө сурады дейт. Мубашара деген эмне десе, айтат, биринчиси, эки түрдүү сөз бар. Эркек менен аял жыныстык мүчөлөрү бири бирине тийбестен туруп, денеси бири бирине тийүү. Бул деген ич кийимчен болуп кучакташуу деген сөз. Ич кийимчен болуп алып кучакташуу деген сөз. Экинчи бир риваяты, урматтуу бир тууган, бул өбүү жана колу менен кармалашуу бирин бири. Анткени эркек менен аял бирин бири мүчөлөрүн кармаган учурда, жөн эле бир мүчөсүнүн башка жерин деле кармаган учурда ошондо ырахат алат. Ошон үчүн Шафи мазхабта махрам эмес аялдарга колу тийип кетсе, эмне, даараты бузат деген сөз бар. Бул шариятта бар нерсе. Мубашара жөнүндө сурады. Тагыраак айтканда, ошол бирөө келип, орозо кармаган учурда аялын кучактап өпсө болобу, кучактаса болобу, жыттаса болобу деген суроо берди. Суроо берди эле, Пайгамбарыбыз алейхиссалам ага уруксат берди. Боло берет сага деди. Башка бирөө келип дагы сурады эле, ага сага болбойт деди. Бир эле суроо, бирөөгө болот деди, башка бирөөгө болбойт деди. Ошон үчүн биз фатва бергенде айтабыз, бул фатва сага деп айтабыз. Анан сен уккан фатваны угуп алып, менин маселем менен сеники бирдей экен деп туруп, башка бирөөгө айтсаң, ага туура эмес чыгып калат. Ошого меники ушундай болчу, давай сени, анын үчүн сен дагы 15 жыл окусаң, кара калыш керексиң деп, ызы чууну көрүп. Окшош эмес маселе, мына көрдүң. Бирөө келип сурап, уруксат берди, башка бирөөгө тыюу салды. Анан айтат Абу Хурайра, биз ойлонуп калдык, эмне үчүн бирөөгө уруксат берди, бирөөгө тыюу салды, бир эле вопрос. Ойлонуп карасак дейт, уруксат берген адамы улгайып калган адам экен дагы, ал эми тыйып койгон адам жаш жигит экен дейт. Ушул тараптан тыйыптыр, ушул тараптан айтыптыр. Жигиттер шаккаты күчтүүрөөк, ошон үчүн Рамазан айында үйлөнбөсүн деп айтабыз. Эмнеге дегенде, орозону бузуп алышы мүмкүн. Үйүнө келсе отурат, анан орозону бузуп алышы мүмкүн. Ошон үчүн үйлөнбөсүн деген ошол себептен. Болбосо үйлөнсө боло берет, урматтуу бир тууганым. Орозого чейин дагы үйлөнбөсүн дегендер бар. Орозого үйлөнөйүн деп калса, айтат, орозодон кийин үйлөн, дуба кыласың деп сухбат кылганы, энди орозо бузулуп, кыйынчылык болуп кетпесин деген сөз. Картайган абышкалар канча үйлөнсө деле боло берет, орозо эмес, орозонун ичинде үйлөнсө деле жарай берет. Демек, ушул жерде ойлондук. Ошондой эле фатвалар ар кандай болот. Бирөөнүн айткан сөзү мындай, бирөөнүкү тигиндей болгон үчүн бир адамдан бир адам айырмасы бар. Эч убакта окшош эмес, урматтуу бир тууган. Менин маселем дал өзү сеники экен деп туруп айтып кое турган болсоң, аныкы ката чыгып калат. Туура түшүндүңөрбү? Имам Абу Дауд риваят кылат. Болгон талаш маселе, жаш жигит демек өбүшсө эмне болот? Макрух тахримиби, танзихиби? Кээ бир аалымдарыбыз жаш болуп туруп өбүшсө, бул макрух тахрими, арамга чейин барып такалган макрух дейт. Башка бирөөлөр жок, бул танзихи. Макруh деген эми жеңил макруh, оор макруh эмес деп айтат. Ошон үчүн эгерде шахват келбей турган аман болуп калса, сапардан келгенде, мисалы үчүн, атаң колуна учурашып, маңдайынан өп, апаң колунан өп койгон болсоң же балдар өпсөң, анда зыян тийбейт. Болгон эркек менен аял шахват козголуп кетип коркунуч болгондо, ошондо макруh, точно макруh болот. Бирок кээде кээ бир аалымдар макруh танзихи, башка бирлер макруh тахрими дейт экен, урматтуу бир тууганым. Ал эми шахват болбой турган учурда анда эч кандай кыжаалатчылыгы жок. Анан жөн эле балдарын өпсө болбойт экен, аялдан чоң апа келсе, неберелер чуркап келсе, мен орозомун, орозомун деп неберени нары түртүп калганда, эмне десе, орозо бузулуп калат экен. О небереге шахват болбойт, аны өпсө боло берет. Аны өпсө боло берет неберени.